Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү, ардактуу мусулман бир туугандар! Кимде ким дал ушундай суу кампа жасаткысы келип жүрсө, эгерде үйүндө суу кампа жасатам десе, биз жогоруда жарнама кылып жаткан, жогоруда видеодон көрүнүп жаткан жасалгаларды жасаган усталарды заказ берсеңиздер болот. Бул усталардын колунан көрү төгүлгөн мыкты усталар, стажы бар жана ошондой эле мастер мыкты деңгээлде кылып, сиздер үчүн квадрат, тегерек жана ошондой эле ар түрдүү формада кылып, эң минимуму 3 тоннадан 50 тоннага чейинки максималдык деңгээлдеги чоңдуктагы суу кампаларды жасап беришет. Баасы келишим түрүндө. Ал эми усталардын өздөрүндө мешалка, арабасы жана ошондой эле опалубка, бүт баардык аспаптары бар, керектелүүчү каражаттары бар. Болгону сиздер цементу жана ошондой эле куюлуучу жайды айтсаңыздар, байкелерибиз сиздерге куюп, тактап, оңдоп беришет.